Экинчиси туугандар, сүйүү. Билип коюш эле жетпейт экен. Билгенден кийин сөзсүз аламалды сүйүш керек. Эмнеге? Себеби сүйүү деген ушул нерсе түртөт адамды. Бир нерсени билип койдуңуз, бирок ошол нерсени сүйбөсөңүз, жакшы көрбөсөңүз, аны сиз аткара албайсыз. Себеби дегенде сүйүү деген нерсе адамды түртөт, ойготот. Напсиңизди Кудай таалам буйруган буйруктарды аткарууга үйрөтүңүз. Жакшы көрүүгө ошол нерсени. Жана Кудай таалам тыйган нерселерди тыйылууга да напсини үйрөтүш керек. Эгерде сиз буйрукту жакшы көргөн болсоңуз, Аллах тыйган нерсени жаман көргөн болсоңуз, ошондо жүрөктө жалын пайда болот. Ошол жалын сизди амалга түртөт. Ошол амалды жакшы көрүүгө түртөт. Эгерде билип кое эле, бирок сүйүү болбосо, кош көңүл эми болсо бар экен да, намаз деле жакшы нерсе экен деп, анан жүрөгүңүздө жок, намаз окугандарды жакшы көрбөйсүз, Кудайдын буйруктарын жакшы көрбөйсүз, тыйгандарын жаман көрбөйсүз, кош көңүл, айырмасы жок, мага муздакпыш, ысыкпы, айырмасы жок дегендей бош көңүл жүргөн нерсе ал адамды бош кылат. Ошон үчүн кээ бирлер угат, бирок кайдыгер, кош көңүл, мына ошо жүрөктө сүйүүнү ойготпогондуктан. Кудай сактасын, сүйбөй калып аягында барып Алланын өкүмдөрүн жаман көргөндөр бар. Шариятыңды урдум дегендер бар, Алла сактасын. Шарият эмне болуп калыптыр деп сүйлөгөндөр бар. Бул жоолук деген мага кереги жок, капка окшоп кийгизип алып, сакал дегеним эмнеси, ала эчкинин текесин мындай кылып коюп алып деп куфр, капырчылык сөздөр сүйлөгөндөр бар. Жанатип арабтардын дини деп кеткендер бар, өзүн мусулман деп атап алып. Туугандар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ар бир буйругу бул чоң жакшылык, ар бир тыюусу адам аны тыйылбаса чоң жамандык. Себеби дегенде бул шарият адамдын кызыкчылыгына, адамдын жакшылыгына келген. Ошон үчүн биз буйруктарды жакшы көрүш керек, сүйүш керек. Мухаммад сүрөсүндө ошол сүрө 9-аятында Алла таалам айтат: "Залика би аннахум кариху ма анзалаллах". Алар Аллах түшүргөн өкүмдү мындай чыкканда жаман көрүштү дейт. Фа ахбата амалахум. Анан Алла таалам алардын амалдарын жок кылып салды дейт. Кээ бир адам мусулман деши мүмкүн, Аллахты жакшы көрөм, пайгамбар жакшы көрөм деши мүмкүн, бирок шариаттын кээ бир өкүмдөрүн жаман көрүшү мүмкүн. Эми кредитти деле адалдай эле го, бул деле эмнеси жаман экен? Ал мен бердим, ал көбөйтүп алды, ишин ашырып алды, мен деле таап алдым. Мунун эмнеси жаман деп. Көрсүзбү? Керек болсо ошол өкүмдү ал адам жүрөгү тарып жактырбашы мүмкүн. Көрсүзбү? Алланын жакшы көрөм десеңиз дагы, Алланын өкүмдөрүн жаман көрүп жүрөгүңүз тарып, көкүрөгүңүз тарса, ошол көкүрөктүн тарышы, жүрөктүн кысылышы Кудай таалам буйруктарына, тыйгандарына тыйылбаган. Ошол сезим, ошондой нерсе амалдарыңызды жок кылып салууга себеп болот. Жүрөктө сүйүү болбогондон кийин боштук келет, боштуктун аянын жаман көрүү келет, жактырбоо келет. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, жүрөктө бир кесим эт бар, ошол эт оңолсо дене оңолот. Эгер ал эт бузулса, дене бузулат деп. Себеби дегенде жүрөктө эмне болсо, тилге ошол чыгат, туугандар. Жүрөктө эмне болсо, ошол сыртка чыгат. Анан мен жүрөгүм таза деп намаз окубай, динге каршы сүйлөгөндөр, ал жүрөк таза, таза жүрөк андай нерсени чыга, андай сөздү сүйлөбөйт. Ошон үчүн айтат, эч бир пайгамбар жакшылык нерсени калтырган жок, эскертпеген, айтпаган. Эч бир жамандыкты калтырган жок, эскертпеген деп. Бүт нерсе айтылды, жакшылыктын баары. Бүт жаман нерсенин баары эскертилди. Алла таалам жөнөтүп пайгамбарын бизге келген бул нерселердин баардыгы. Ошон үчүн туугандар, сүйүүнүн жүрөктө деңгээлине жараша амал өзгөрөт. Канчалык сүйүү көбөйгөн сайын, ошончолук амал да көбөйүп баштайт. Канчалык сүйүү азайган сайын, ошончолук амал да азайып баштайт. Билип кое эле жетишсиз, сүйүш керек, жакшы көрүш керек. Ошон менен кыймылдайт адам, чуркайт, аракет кылат, жасайт, умтулат, угат, үйрөнөт, бар ушул нерсеге түртөт. Себеби дегенде сүйүүнү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат. Имандын эң бекем туткасы дейт, Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жек көрүү, Аллах үчүн берүү, Аллах үчүн тыюу. Мына ошондо иман толот дейт пайгамбар. Ким Аллах үчүн берсе, Аллах үчүн тыйса,
Аллах үчүн жакшы көрсө, ыйман толук таптыр. Ыймандын эң бекем туткасы Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жек көрүү. Аллах үчүн жакшы көрүү деген эмне? Аллахтын буйруктарын жакшы көрүү. Бир дүйнөнүн кызыкчылыгы үчүн эмес, бир кызыкчылыкка жетип алыш үчүн эмес. Бүт кылган ишиңизди Аллах үчүн кыласыз. Аллах таалам буйруду ушул нерсени. Жаман көрөсүз бир нерсени. Ал адам сизди жаман көргөн үчүн эмес. Сиз анын сөзүбүзгө жакпай калгандык үчүн эмес. Ал нерсени Аллах таалам тыйды, ошон үчүн мен ал нерсени аткарууга жаман көрөм деп. Себеби Кудай таалам жаман көрдү ал нерсени. Кудай таалам тыйды, ошон үчүн мен жаман көрүп атам дейсиз. Аллах үчүн бересиз, Аллах үчүн тыясыз. Мына ушул нерсе бүт сүйүү, туугандар, сүйүү. Аллах үчүн сүйүү. Ушул 3 нерсе хадисте келет. 3 нерсе адамдын жүрөгүндө болсо, адамда болсо, ыйманын даамын сезиптир дейт. Аллах жана Аллахтын элчиси ага эң сүйкүмдүү болушу. Бу Аллахтан да, Аллахтын элчисинен дагы өйдө эч нерсени койбошуңуз туган. Аллах таалам айтты, пайгамбар салам айтты, болду, уктум, аткарам деш керек. Анан тияк, бияк, анан мындай, анан заман болуп атат, анан мындай болуп атпайбы, анан тигиндей болот. Мунун баары ошо жүрөктү дарылаш керек. Проблема бар ошол жүрөктө. Жана бир адамды дагы жакшы көргөндө Аллах үчүн жакшы көрөсүз. Ошонун мусулман экенине, ыйманына, анын колунда турган бийлигине үчүн эмес, сизге кылган жакшылыгы үчүн эмес,